Ассалому алейкум, апа, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы. Бизге дем салдырганы келип жүрдүңүз. Эмне болуп ооруп келдиңиз эле? Бир күнү эле давлениям көтөрүлүп кетти, 200гө чейин чыгып, больницага бардым. Анан ИРФАга жиберип, ИРФАдан кечикпей ошол жактан бүт толугу менен өттүм анализден. Эч бир давление көтөрүлө турган себеп жок экен. Андан кийин анан ойлонуп, анан ушул жака келдим. Анан дем салдырып, уже бүгүн бүтүп атат окшойм. Ошо 15 күн болду. Өзүмдү жакшы сезип калдым, давлениям деле көтөрүлбөй калды. Уйкуларыңыз жакшы? Уйкум жакшы. Машалла. Жакшы Бүгүн болуп калдым. леченияңыз Да. бүттү сиздики. Аллахым шыпа берсин. Ошо бир аз ошо сиздики элешкер болуп, кичине кыйналгансыз. Акырындык менен, иншаллах, мындан ары эми жакшы болуп кетесиз. Оорубаңыз, ыйманга бекем болуңуз, а. Кудай буюрса, иншалла, Алла шыпа берсин. Рахмат силерге дагы. Ошо мен дагы ушу көп жылдан бери ушундай бир эмелерге кабылып жүргөм. Башым ооруп, тура албай калчумун. Эртең менен башым ооруп эле, тегеренип жерге учуп калчу. Ошолордон да арылдым го деп ойлоп Алла турам. шыпа берсин, Алла шыпа берсин, жакшы болуп кетесиз. Рахмат силерге дагы. Ишиңерге ийгилик. Рахмат.